Жылдыздар көк бетинен өчкөн кезде, жарык нур жер жамалын өпкөн кезде, гүл чалкып тоолор койнун ачкан кезде, көркүнө көрк кошулат кыргыз жери. Мына ушул күн жүздүү, гүлденелүү аларча коюнда өтүп жаткан кыргыз таануу долбоорунун көрсөтмө билим баскычынын акыркы күнүнө кезек келди. Бүгүн 4 топ 2-ге бөлүнүшүп, тагыраак айтканда, көк жал менен алгыр тобу 1 топ, жетиген менен дилгир тобу 1 топ болушуп, боз үй чечүү жана жыйноо боюнча сынактан өтүшүп, жыйынтыгын уккан соң жалпы катышуучулар ички биримдик, ынтымакты чыңдоо максатында кыргыздын улуттук оюндарын ойноп көңүл ачышып, деги эле ушул кыргыз таануу долбоорунан алар эмнени ала алышты? Катышуучулар ушул туурасында ой бөлүшмөкчү. Бүгүн сынак боз үй чечүү жана жыйноо болуп эсептелет. Силер биринчи күнү көргөнсүңөр. Боз үй тигүүдө көргөзмө сабакта көргөзгөнбүз. Боз үйдүн тигилишин, баардык сабактардын баарын бергенбиз. Ошол эле ирет менен бүгүн силер 2 боз үйдү 2 топтон бөлүнүп, биринчи күнү кайсы топтор тиксе, ошол топтор менен эле бүгүн чечесиңер. Бирок агайлар 2 топко алмашабыз. Бурдагы үйрөткөн агайлар каршыдагы топко барып, кандай чечип атат, катачылыктар кетип атабы, жакшы чечип атабы, ошонун баарын каттап, калыстар тобунда катышышат. Анда балдар, боз үй чечүүнү баштайлы. Ийгилик силерге. Jedeyler tezip salsalar. Onlar şaşırmayın. Saspa, saspa, es saspa. Pasan saytan isi doktor. Oldu. Oldu aldık mı? Ay, dur. Anda емес. Тура емес. Бул көрсөтмө билим баскычы башталганда эле катышуучулардын алган биринчи сабагы боз үй тигүүгө арналган. Ошол сабакты жакшы өздөштүргөндөн улам балдар боз үй чечүү жана жыйноодо көп жаңылбай, сынактан кыйналбай өтүп жатышты. Кана эмесе балдар, мына эми биздин акыркы сынагыбыздын жыйынтыгын угузуп коелу. Боз үй чечүү боюнча сынактан өттүңөр. Алгач ушул экинчи баскычка келгенде силер эң биринчи эле өткөн көргөзмө сабагыңар боз үй тигүү болчу. Мына ошол боз үй тигүү сабагында силер баарын үйрөнүп, көрүп, өзүңөр катышып боз үй тиктиңер. Мына ошол эрежелерди сактоо менен силер кайра боз үй чечүү сынагынан азыр өттүңөр, азыр жыйынтыгын чыгарабыз. Боз үй чечүү сынагында бая боз үй тигүүдөгүдөй эле 2 топ биригип бир боз үйдү чечти. Ошондо алгыр менен көк жал тобу бир боз үйдү чечти, ал эми жетиген менен дилгир тобу экинчи боз үйдү чечти. Силердин агайларыңар каршы течи болуп алмашты, анткени силердин чечүү, боз үй чечүү ишиңерди алар көзөмөлдөп силерди сынап отурду дагы, ким кайсы топ канча ката кетирди же туура чечтиби, ошонун баарын тизмектеп карап отурушту дагы, анан жыйынтыгы мындай келди. Бул сынакта негизинен ар бир топ бирден эле ката кетириптир. Бул жакшы негизи, анткени боз үй тигүү сабагында демек силер жакшы кунт коюп уккансыздар, бирок бирден кемчилик кетиптир. Атап өтсөм, алгыр менен көк жал тобу кетирген катасы, силер боз үйдү чечүүгө киришкенде эле, дегенде эле бел кырчоодон баштадыңар. Бел кырчоону бошотпаштар. Бул туура эмес. Аны билесиңер, бел кырчоо качан таңылды?
Андан кийин канча иш жүргүзүлдү? Демек, силер ортосунан иш баштадыңар. Ал эми жетиген менен Дилгир тобу болсо, кетирген катасы бул үзүктү туура эмес жыйнап киришти. Себеби боз үйдүн жыйноо эрежеси өзүнчө бир тартипти талап кылат. Үзүктү силер оңунан туура бүктөп жыйнасаңар, кийинки боз үй тигүүдө кыйналбайсыңар. Дароо эле ошол жерден үзүктү алып эле боз үйгө жаба баштайсыңар. Мына ушундай бирден ката кеткендиктен бул сынакта негизи эки топко тең 4-4 деген упай берилди. Бир эле ката кетирген. Биз ушул Кыргызстан долбоорунан кыргыздардын унутулуп бараткан салттарын, үрп-адаттарын ушундай жаңылап, жаңыдан кайра жандандырып үйрөндүк десем жаңылышпастырмын. Ушул долбоордон бир гана ушул билим менен эле чектелбестен өзүбүзгө келечекке керек болгон досторубузду, өзүбүзгө жакын санаалаштарыбызды да таптык десем жаңылышпайм. Долбоордо катышканда ошо келгенибизге ошо 5 күн болсо дагы ошо биз өзүбүз менен ошо бир туугандарыбыз катарында сүйлөшүп калдык да. Жана дагы ошо бири-бирибиздин мен азыркы учурда таймашып жатканыбыз бир гана өзүбүздүн ошо районубуз үчүн, намусубуз үчүн гана күрөшпөсөк, болбосо ошо башкалар мындай жеңилгенде, башкалар ошо жаныбыздагылар кайгырганда биз дагы кошо аларга кайгырып, бир жагынан уткун келип турса, бир жагынан ошо уткун келбегендей болуп атабыз да. Кыргыздын салты бул жашоого кереги жок, анын муктаждыгы жок дегенде мен эмне себептен кереги жок экенин, эмне себептен керек экенин түшүндүрүп айта алчу эмесмин. Азыр Кыргызстандын долбоору аркылуу мен кыргыздын салтынын маанисин, маңызын жана эмне үчүн керек экенин баарын түшүндүм. Мен азыр өзүмө туруктуу жооп бере алам. Мен улутум кыргыз деп, улааным манас деп жашап келем. Албетте бул Кыргызстандын негизги бул бөлүгүнө биз деген жөн эле келген жокпуз. Бул жерден бир нерсе үйрөнөйүн деп келдик. Ал эми айымдарга тиешелүү болуп аткан бул ашкана бөлүгүндөгү жанагы эле тамак аштарды үйрөнүп атабыз. Аларды биз жөн эле үйрөнгөн жокпуз. Үйгө барып ата-энелерибизге, жакын туугандарыбызды кубантыш үчүн дагы бул нерселер бизге пайдалуу болот. Алардын көңүлүн көтөрүп туруш үчүн ошон үчүн дайыма жасап бере алам деп айта алам. Мен биздин үйгө эми буюрса конок келип калса, өзүм колум менен жана атам экөөбүз сөз устукандап, тай болсо тай, кой болсо кой кылып, ошону устукандап жидиктеп туруп туура беребиз. Негизи Бак-Дөөлөт коомдук фонду менен мурдатан ар түрдүү улуттук дөөлөттөрдү жалпы элге жайылтуу максатында иш чараларда бирге болчубуз. Бирок тыгыз аралашып баштаганыма бир жылга чукулдап баратат. Анткени Кыргызстан долбооруна мугалим болуп атайын өз эрким менен келгем. Себеби мен жалгыз ар тараптуу иштеп жүргөм, бирок топ менен иштегенде жемиштүү, үзүрлүү болоорун байкап атайын келгем. Бул долбоордо биз семинардык сабакты беребиз. Жана балдардын акыл дүйнөсүн, сезим дүйнөсүн, ой дүйнөсүн, жан дүйнөсүн байытып, тереңдетип жана кеңейткенге баардык күч аракетибизди жумшайбыз. Эми ушул жерде 4-5 күн жүрүп коюп, албетте бул балдар биздин көчмөн элибиздин нукура көчмөнчүлүк жашоосуна күбө болушту десем болот. Албетте ушул менен эле экинчи баскыч бүтөөрү менен эле кайра эле булар шаарга барганда эле кайра эле күнүмдүк жашоого малынып кетпеш үчүн албетте биз бул балдарга
ушу берген акылыбызды билимибизди болушунча тереңин ачып бергенге аракет кылдык. Жана да мен ойлойм ушу балдардын ошо алган акылдары өздөрүнүн көкүрөктөрүнөн орун алды деп. Кыйынчылык туудурганы мисалы боз үй тигүүнү айтсак болот го дейм. Анткени азыркы убакта чоң кишилер деле ошо боз үйдү тиккен маалда адашып, билген иш аракеттерин деле кээде унутуп калышы мүмкүн да. Ал эми балдарга болсо биринчи күнү көрүп туруп эле андан мурун китеп аркылуу окушканда, китептен башка булактардан окуган, анан мындай жаңыдан тиккенде бир күн эле тигип үйрөнгөндө кээ бир нерселер жаңылып калды да. Андан тышкары устуканды дагы жакшынакай үйрөнгөн күндө болсо дагы, мындай ооз-эки жакшы айтып берсе дагы, устуканды көргөн маалда толкунданганданбы адашып атты да, көп ирет адашып атышты. Таймаш болдук улуттук оюндар боюнча азыр, Жок, тайм. Бул деген достукту бекемдөө үчүн оюн болуп жатат. Албетте, бардыгыбыз бири-бирибизди дагы жакшы билип баштадык. Мамилебиз дагы жакындашып, биз ата-андаштар эмес, достор болуп калдык десем болот. Кыргыздын улуттук оюндары жөн ойнобостон көңүл ачуу эмес, бул өзүбүздүн жанагы логикалык жактан дагы өстүрөт экен. Asmanga çölüp boğum dolur menni Alamda beşerim bizdim mekke Akbil arnamızdı eli bizdi Alato aldın beşik aldı ilege Өткөн тарыхты билмейинче алдыга кадам жаза албайсың деп улуу адамдарыбыз айткандай, Багдойлот коому жана Келечек студиясы уюштуруп жаткан Кыргызстаны долбооруна катышуу менен биз өзүбүзгө көптөгөн чоң жана жакшы нерселерди ала алдык. Алардын ичинен мен үчүн оор болгону бул боз үй тигүү болуп эсептелинди. Анткени биз ушул шаар жергесинде жашаганыбызга байланыштуу боз үйдү азыр шаарда колдонуудан чыгып калды деп деле айтсак болот. Анткени биз шаарда этажкаларда жашайбыз, анан көп кабат үйлөрдө жашагандыктан боз үйдү унутуп баратканбыз да. Ошондуктан ошол боз үй тигүүнү мен мындай кылдаттык менен карап, өзүмө мындай чоң жакшы нерсени алдым. Боз үй тиккенди да үйрөнүп алдым. Анан ошол айылга барганда, айыл жергесине барып калганда да бул мен үчүн абдан чоң мындай жетишкендик деп айтсам болот. Анткени азыр көпчүлүк эле боз үй тигүүнү биле бербейт. Ошол менен катар эле курма чайды жасоо дагы мен үчүн абдан татаал болду. Анткени курма чай дегенди мен ушул долбоорго келүү менен биринчи жолу уктум да. Кыргызстанды ачкандан кийин менде көп эле өзгөрүүлөр болду деп ойлойм. Себеби дегенде мындай сүйлөрдүн алдында, кандайдыр бир ойду айтардын алдында мындай ой толгоону аябай жакшы өзгөрттүк. Жана ошондой эле бир гана ой толгоо эмес, билбейм, кээ бир окуучулар айтышат биздин максатыбыз өзгөрдү деп. Бирок менин максатым өзгөргөн жок. Анысына карабастан менин ошо максатка болгон иш аракетим мурдагыдан караганда күчөй баштады. Жана ошондой эле кыргыздардын мурдагы каада салтын, мурдагы үрп адаттарын аябай кызыктуу экен. Жана ошолорду кызыгуу менен окуп, өзүмө бир рахат алдым десем болот. Өзгөрүүлөр аябай эле чоң болду. Буга чейин атты мен
көп болду негизи мине эле эмечи. Жана биринчи мингенде кичине толкундануу болду. Мен мине албай каламбы деген сыяктуучу. Бирок билбейм, жанакы агайлардын айткандай сөздүн күчү дегендей, ишеним күчү сыяктуу мындай бир күчтүн арты менен мен ушундай ийгиликтерге жеттим да. Алар чага өткөндөргө ошол жерден жолдомо ыйгарган, салтанаттуу түрдө болгон. Ошол жерге барып, биз сизден интервью алганбыз. Сиз аябай шолоктоп, ыйлап, мен алар чага өтпөй калдым деп бизге интервью бергенсиз. Кандайча эмне себептен улам катышып калдыңыз бул жакка келип? Бул жактан бул мен ишеним күчү аябай чоң роль ойноду. Мен өтүшүм керек деген ички сезим мага аябай уйгу туйгу болуп эч уйку бербей койду деп айтсам болот да. Бирок мен жакшы тилек тилепмин деп ойлодум да. Мен деген өзүмдүн районумдан эмес, башка райондун атынан чыгууга мүмкүнчүлүк алдым. Себеби мен тилегим жакшы жерден орундалыптыр да. Себеби мен бир баланын ордуна катыштым да, ал бала окуусу боюнча Турцияга кетиптир. Бир чет ага да жакшы, мага да жакшы болуптур да. Мисалы мен өзүмдүн жашоого да көз карашым өзгөрдү десем болот. Максатым өзгөрдү десем болот. Кандай нукта болчу? Мисалы мен максатым болсо, мындай өзүм жөнүндө болчу да, кийин өзүмдүн ордумду тапсам, анан жакшы жашасам, бактылуу болсом деген эле. Мындай азыр бул Кыргызстанга катышкандан кийин менин максатым болсо, бул кыргыз элим үчүн иштейм, Кыргызстан үчүн иштейм, бул Кыргызстанды өнүктүрүш керек деген ойлор пайда боло баштады да. Биздин коомубуздун ушу Кыргызстануу деген долбоорду демилгечи катары көтөрүп, анан мына КТРК менен бирдикте иштеп атканыбызга мына 2 жыл болду. Экинчи айланпасы болуп атат. Быйылкы экинчи айланпасы салыштырмалуу былтыркы караганда абдан бийик деңгээлде өтүп атат. Уюштуруу жагынан дагы, балдардын кызыгуусу, дилгирлиги жагынан дагы аз өзгөчө байкалды. Себеби биринчи долбоор пилоттук долбоор болуп, биз баягы баспаган жолду баскан болуп, баягы чыйыр рис салгандай болдук да. Бир топ оорчулук болду, кыйынчылыктар болду. Ал эми ошо бир нугу салынып, белгилүү болуп калгандан соң экинчи айланпасы аябай мындай биздин купубузга толоорлук. Биринчи баскычта биз кетирген кемчиликтерибизди кайталабай, жетишпеген нерселерди толуктап, абдан мындай бир көңүлүбүздү көтөргөн, бийик деңгээлде өтүп атат деп мен кубануу менен айта алам. Бул долбоордун негизги максаты ошо кыргыздын жаштарын, мектеп окуучуларын, ошо кыргыздын улуттук баалуулуктарына кызыктыруу. Дагы бир айта кетчү нерсе, балдардын ушул долбоорго катышып аткан балдардын өзгөрүүсү мени өзгөчө кубантат. Анткени булардын ой жүгүртүүсү, ой толгоолору өзгөрүп атат. Булардын жашоого болгон көз караштары. Мына экинчи айланпада бир жигит биринчи баскычтын жыйынтыгы менен өзүнүн максатынын өзгөргөндүгү тууралуу элдин алдында айтты да. Бул өзгөчө чоң кубанууну жаратты. Себеби ал баланын айтуусунда мен ушу мурда максатым башкача эле, четке чыгып ошол четтен иштеп, ошол четтен өзүмдүн бактымды табайын дедим эле дейт. Эми муну долбоорго чыккандан кийин мен максатымды өзгөрттүм. Ошол мурунку максатымды айтуудан уялып атам деген ойду айтканда, демек биздин эмгегибиз, мээнетибиз текке кетпептир. Кыргыздын жаштарын өзүнүн тамырына кайруу аркылуу атуулдук сезимди курчутуу менен ушу ата мекенге болгон сүйүүнү биз мындай негиздүү кылып орноттук деп мен терең ишеним деп айта алам. Эң биринчиден кыргыз мырзасынын жүрөгүндө мен кыргызмын деген сезим болуш керек. Анан ошол сезим ошол кыргызды, ошол жигитти, ошол мырзаны бийиктетип, өстүрүп, өркүндөтүп туруш керек. Ошол мен кыргызмын деп, мен ушундай уюткулуу элдин баласымын, урпагымын деген сезим ар дайым ушу кыргыз жигитин азыктандырып, ушу тамырдан күч берип туруш керек деп ойлойм. Адам баласы бул жашоого келгенде жеке өз кет башын эле ойлобой, айлана чөйрөгө, элге кызмат кылып кетиш керек деп ойлойм да. Ошол кызмат
ал кызматка эмне кирет? Мисалы үчүн баланы жакшы тарбиялоо, балага жакшы үлгү берүү, ага ата бабалардын мурастарын калтырып кетүү бул ар бир адамдын парзы болуш керек деп ойлойм да. Ошол нерселерди аткарсак, ата бабалардан келаткан мурасты кийинки уулдарыбызга берсек, жакшы тарбияларды берсек, ушул жашоодон элге кызмат кылып кетсек, ушул жашоодон биз арман жоготобуз деп ойлойм. Замандан артта калбаш керек, бирок ошол эле кезде артта калган биздин нукура бир жакшы даамдарыбыз бар, оюндарыбыз бар, салт санабыз бар. Ошону ар бир кичинекей кыз, бойго жеткен кыз билиши керек, жана бул келечекте өз жашоосунда жакшы бир жемишин берет деп ойлойм. Кыргызстандын долбоору боюнча мен айткым келери ошол балдардын өзгөргөнүн айткым келет да. Алар көбүнчө мындай дешет да, биз башкача ойлончу элек, биздин максатыбыз башкача эле. Анан азыр ушу ой толгообуз өзгөрдү, максатыбыз өзгөрдү, баалуулугубуз өзгөрдү дейт да. Анан мага ошол сөз жагат да. Ошо биз балдарды өзгөрткөнгө, алардын ой толгоосун жакшы нукка бурганга жетишкенибизге мен ошого ыраазы болом. Муну ошентип катышуучулар мыкты маанайда оюн курушуп, долбоор боюнча өз пикирлерин айтып болгон соң, көрсөтмө билим баскычынын жалпы жыйынтыгына кезек келип жетти. Кыргызстан долбоорунун экинчи же болбосо көрсөтмө билим баскычынын жалпы жыйынтыгы мындай болуп атат. Биз ушул экинчи баскычта 10 сынактан силер сыналдыңар. Атап өтсөм, биринчи күнү эле боз үй тигүү сынагы болду. Сары май жасоо кыздардыкы, эркек балдардыкы устукан тартуу, куурма чай кыздардыкы, жигиттердики чучук жасоо, анан жигиттердин ат оюндары сынагы болду, кыздардыкы куурдак. Анан Сармерден сынагында упай топтодулар, анан эң акыркысы боз үй чечүү болду. Мына ушул 10 сынактан ар бир сынагына өзүнчө упай топтоп, ар бир топ өзүнчө баага жеттиңер. Көк жал тобу жалпы ушул 10 сынактан чогулткан упайларыңар силердики 31,49 упай болду. Алгыр тобу силердин жалпы упайыңар топтогон 32,92 упай болду. Билгир тобу 33,7 упай болду. Ал эми жетиген тобу 33,52 упай болду. Мына ушул экинчи баскычта силер көргөзмө билим алып, өздөштүрүп, ошол билимди негизинен сынактардан өтүп, билимиңерди көрсөттүңөр, тиешелүү бааңарды алып упай топтодуңар. Бирок бул ушуну менен жыйынтыкталбайт, анткени бул экинчи баскычтын гана жыйынтыгы. Алдыда силерде эң чоң дагы таймаш күтүп отурат. Үчүнчү баскычыбыз бул таймаш баскычы. Таймаш баскычында силерге атайын биринчи жалпы билим баскычында жана ушул экинчи көрсөтмө билим баскычында өтүлгөн сабактар же болбосо өтүлгөн билим боюнча силерге атайын даярдалган суроолор жана тапшырмалар берилет. Мына ошолорго даярданып туруп, ушул экинчи баскычта силер эмне билимге толсоңор, ошо билимиңер менен бири-бириңер менен таймаш жасар. Мына ошондо нак жеңүүчүсү аныкталат. Кимиңер билимдүү болдуңар, кимиңер билеги эмес, билими менен күчтүү болуп айырмалансаңар, мына ошол жерден силердин тагдырыңар чечилет. Баарыңарга ийгилик каалайм. Экинчи баскычта төмөн упай алдык деп силер кабатыр болбогула. Баарыңарга ийгилик каалоо менен үчүнчү баскычта, таймаш баскычында көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.